Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 27-июль 2021-жыл, Ош шаарындабыз. Так айтканда, ушул Ош шаарындагылар бул жерди Нөлү Маля деп дагы аташат. Ушул Нөлү Малядагы стройматериалга келдик. Көпчүлүк агалардын суроолору боюнча мына ушул ак буранын жанына келгенсиздерде, ушул жерде могул Ак Тайлак деген базарга келесиздер. Ушул жерге келсеңиздер, жыгачтан шыйпыр, тинеке, темир баардыгы ушул жерде бар экен. Ал ушул жерден бир катар четтен бааларын билип, сиздерге маалымат алып бергенге аракет кылмакчыбыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Мына, урматтуу агалар, азыр биз ушул Лөлүмэледеги стройматериал саткан жерде жүрөбүз. Могул шипырдын волгоградтыкы 395 сомдон болуп атат экен, волгоградский шипырлар. Ал эми канттыкы 390 сомдон болуп атат экен штугуна. Шипыр сурагандарга баасы бүгүнкү күндө ушундай болуп жатат. Мына лотоктор кесилгени тең жарымына бөлүнүптүр, трубалар. Ушул үстүндөгү 400 сом экен жарымы. Мына кичинекейираагычы 600 сом. Мына 200дүкпү? 200дүк 900 сом экен. Бул жанагы үйүңүздүн алдына сууну агыза турган жерлерге койсоңуз дагы аябай сонун вид дагы болот. Азыр эми мына трубанын бүтүндөрүнө келдик, кесилген эместерине. Мыналар размери канча экен бул? 150. 150. Канча болот булар? 1000 сомдон. 1000 сомдон. 150, 100, 1000 сомдон экен. Мына кичинекейлер 700, а ушулар, а 100дүк булар. 200дүк 1600. Мына 200дүк 1600 сомдон экен. Мына 300дүкпү? 6000. 6000 сом экен. Эски. Эскилер, а? Эски 200дүк 3500. Мына эски 200дүк 3500 сом экен. Бул 500дүк 10 000. Мына чоңу 500дүк. Мына чоңу 500 экен, 10 000 сом экен мына. Караңыздар. Пресс сизденби, ака? Жок, пресс өзүм алдым. А, алдыңызбы? Алдым дейт. Мына колодец 90, узундугу 90 экен, ичи таза бир чыгат дейт. Ушул 1200 дедиңиз, а? 1200 сом экен. Жанындагы узун туурунасы бул жагы 60тык экен, ичи таза бир чыгат экен бул дагы. Бул 700 сомго айланып калат дедиңизби? 850 сом болот. 750 дейсиз. 800 болуп калат. 800 сом болуп калат экен. Ал эми мына бетине жабылган крышкаларчы? 1000 сомдон штугу, а? Штугу 1000 сомдон экен. Колодец издегендерге ушул жерге келип туруп эле оң жака кетсеңиздер, колодец ушундай жасап эме алат экен. Ушул жерден дагы келип көрсөңүздөр болот экен буюрса. Мына ушуларды 1000 сомдон дейт, колодецтин бетине жапкан крышкалары 1000 сомдон болот экен штугуна. Мына азыр биз уже терек базарга келип калдык. Ушул мына теректерди катар биз сурап берели. Мына чекедеги теректерден сурайлы, ага. Канча болуп атат мына бурустар? 5 метрликтери 700, 750 сом болду. 5 метрлик, а? 700, 750 сомдон. 4 метрликтери 500 сом, 450 сомго чейин. 500 сом, 450 сомго чейин 4 метрликтер мыналар. 4,5 метрликтери 600, 650 сом. 600, 650 сомдон болуп атат. Ушул там 4 метр болот. Бир. Мына шырпыларчы? Шырпылар 100 сомдон 120 сомго чейин. Бул дагы штугун, а? Штугун. 100 сомдон 120 сомго чейин. Андайлар 50 сомдон. О, ушул портердин аркасында тургандарбы? Жамбаштар. Жамбаштында тизилип тургандар 50 сомдон, 2,5, 3 метрликтер экен. Андан бул мыналар? 5 метр стропилдер булар. Стропилдер кандай бул? 5 метр стропилдер 550 сомдон 600 сомго чейин болуп атат эми, жакшысына, жаманына карап. Жакшы, жаманына карап. Мыналар 120 сомдон болуп атат шлепкалар. Шлепкалар 120 сомдон. 4,5 метр стропилдер 450 сом, 400 сом. 450 сом, 400 сом экен 4,5 метрлик. Бул бир эле окшойт, а? Ушулар. Бул 4 метр стропилдер 350 сомдон 400 сомго чейин болот. 4 метрлик 350 сомдон 450 сом, 400 сомго чейин. 4,5 метрлик шпалдар бар. 800 сом болуп атат. 800 сомдон. 700 сом болуп атат. Анан 800 сомдон болуп атат 5 метр. Мына 5 метрлик 800 сомдон, а? Мына шпал бийиктегилер мына 800 сомдон болуп атат экен. Анан мына аркадагы кругляктарчы, ака? 200 сом, 150 сом, 100 сом. 200 сом, 100 сом, 150 сом, ошондой узун кыскасына карап баа болот экен мына ушул мыналар. Азыр дагы бир көрсөтүп коеюн. Жан. 4-5 метрде 250, 300 сом. Мыналар, а? Ана ушундай мындай узунуна, кыскасына карап баа болот экен бул кругляктар. Теректики. Карагай жок, ака? Ылдыйда. Ылдыйда экен карагайлар. Ылдыйдан тартып өтөбүз карагайларды. Азыр бул жерде жалаң гана теректер экен. Мына, урматтуулар, азыр ушул жерде бүт карагай жыгачтар экен. Ушул жыгачтардын бир кубу 25 000 сом болуп атат экен. Кемитип отуруп ушу 24,5, 24 000ге чейин болот дейт. Бул жерде размер эч кандай роль ойнобойт дейт. Мына брусбу, стропильби, баарын кубка эсептеп туруп, ошол 24-25 000 сомдон болуп атат экен бүгүнкү күндөгү баасы. Бул 5ке 18, 1300 сомдон. 1300 сомдон. Узундугу канча? 6 метрлик. 6 метрлик. 5ке 12, 6 метрлик, 900 сомдон. 900 сомдон. 4,5 15 000 сомдон, 980 сомдон алып беребиз. 980 сомдон алып беребиз. 10га 2,5, 375 сомдон алып беребиз. Таштамай. 6 метрлик. Таштамай. Шлепка. Шлепка. 12лик шлепка, 5 метрлик. 460 сомдон. 460 сомдон болду. 400 неме, 420 сомдон. 420 сомдон. 5ке 20. Таштамайга. 1500дөн, 1450дөн алып беребиз. 1500дөн, 1450дөн алып беребиз дейт. Мына ушул жерден көрсөңүздөр. 4,5 14, стропила, 6 метрлик. 6 метрлик. 940 сомдон алып беребиз. 940 сомдон алып беребиз дейт. Мына ушул жерден дагы мына карагайларды көрүп келип алып кетсеңиздер болот. Атыңыз ким, ага? Ильяс. Ильяс деген. Ушул жерге келип туруп, «Ильяс ака» деп сурасаңыздар, көрсөтөт. Ушул жерден келип дагы карагайларды эгер штук алам десеңиздер дагы, келип алып кетсеңиздер болот. Айтың телефон номериңизди. 778 менен 26 62 10. Ушул номерлерге байланышыңыздар. Карагай боюнча бүгүн, бирок азыркы айтылган баалар бүгүнкү күндөгү баалар, эртең Алдыра кайда бериң, ака. дагы баалар өзгөрүп калышы мүмкүн да экен, туурабы? Ошол номерине дагы байланышып, келип көрүп, өзүңүздөр дагы ошол баада алып кетсеңиздер болот. Ушул күндө өзгөрүп турган баасында маалымат алып, эртерээк келип, бир күн келерден мурун маалымат алып туруп, андан кийин келип, өзүңүздөр дагы сурап, ушул жерден карап алып кетсеңиздер болот. Мына, буюрса, караңыздар, жыгачтын баардык размердеги түрлөрү бар экен. Келип көрсөңүздөр болот. Буюрса, келиңиздер, көрүңүздөр, алыңыздар. Үй салып аткандарга аябай керектүү жыгачтар. Мына, урматтуулар, бул жерде ДВП 450 сомдон болуп атат экен. Ал эми мынау ушул фанера 2800 сом дейт. Бул экидеги окшойт, экидеги экен. Ал эми мынау чоңу, бир аз толщинасы жоонураагы, бул 3000 сомдон болуп атат экен. 200 сом разница болот экен. 2800, бул 3000 сомдон болуп атат экен бүгүнкү күндөгү. Лөлү Маалядагы базардан көрүп атасыздар. Азыр мына ушул тикенек изимди дагы сураган агалар аябай көп болгон. Канча болуп атат ушул? 1450 сом. 1450 сом. Мына 200 метр деди да? Ооба. Ушул 1450 сом. Ооба. Мына кичинераак окшойт, кыскараак. 80 метр. 80 метр. Канча бул? 650 сом. 650 сом. Мына карасычы? Карасы 1350, 200 метр, я 80 метр 550 сом. 80 метрли 550 сом, 1850, а? 200 метрлик. 1350. 1350. Анан мына сеткаларчы? Сеткалар ар кандай немесине карап, размерине карап 2000 сом, 1000 сом, 3000 сом. Эң арзаны, анан эң кымбаты канча? Эң арзаны 800, эң кымбаты 3000 сом. Эң арзаны 800, эң кымбаты 3000 сом экен. Мына сетка ушундай. Катар качествосуна карап кете берет дейт мындай. Ушундай бүгүнкү күндө сетканын баалары. Жакшы, рахмат, Алла ыраазы болсун. Мынау бишкекский арматуралар 12ликпи? 12ликтер 38 сомдон болуп атат экен метрине. Анан негизи, ака, мына темирлер эми көбүнчө тоннага эле эсептелет да. Тоннага, метрге ар кандай. Тоннага, метрге. Эми чабып келгенде бир эле болуп калат да баасы. Бирдей эле болот. Бирдей эле болуп калат. Тоннасы канчадан болуп атат негизи? Метрге келип атат да, арматура тоннага келет. Арматура тоннага келип атабы? Тоннасы канчадан болуп атат негизи? Сиз сатылышы. Арматуранын тоннасы азыр 70, 72. 70, 72 болуп атат. Китайскийлер. Китайскийлер. 86. Российскийлер 86 болуп атат экен. Анан профилдерди метрине эсептелеби, ака? Ошо мына четтен бир Размерлери кээ бирин айтып коесузбу бир? 600 сомдон 900 сомго чейин. 600 сомдон 900 сомго чейин. 600 сомдон 900 сомго чейин дейт мына темирдин баалары. Мына профилдерчи? Эң мына кичинекейинен баштап, ушул 60 сомдон башталып, размерине карап, катар 900 сомго чейин болот экен темирдин баасы. Метрине эсептелет дейт. Анан ар бирин айтканда бир аз эмнегедир зээрип атат окшойт агаларыбыз. Же уялып атат дегеним. Мына, урматтуу агалар, сиздер бүгүн Ош шаарындагы бөлүмдөгү стройматериалдардын бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.